Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Ушул Nexia 2 сатылууда, 2011 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Адаттагыдай эле сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Мындай багажнигине мини спойлер, төрт дөңгөлөгү тең жайкы, окшош протекторлору эми бир 50%, 60% бар. Туманниктер, чакан туманниктер бар. Ближний линза да болот Nexia 2лерде. Электропакет, ошол айнектердин блокировкалары. Так, кондиционер жок экен. Туманниктердин баскычы чуркаган, 276 600 километрди көрсөтүп атат одометринде. Коробка 5 ступка. Багажник отсек жагы. Мынанда резиновый полик бар, органайзер, запаска барбы? Запаска бар. Запаскасы бар экен. Так, гидроусилитель рулянын бачогу 1.6, 16 клапанду. Мына эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 2011, 1.6, электропакет, гидравлика деп жазылып турат мына маалымат кагазында. Керек алабыз. Эми баасын айта кетели, канча деп атасың? 65 17. 200 000 сом, э? Айтылыш баасы 200 000 сом. Алмашуу бөлүп төлөө жолдору барбы же жокпу? Нак акчага сатылат, э? Кайсыл жакта болот? 66 71. Ош шаарынын өзүндө. Кошумчалай турган сөздөр барбы? Газель автоунаасынын сатылат. Эмесичи, документтер жагынан кандай? Документтери ошо номер алып берейин. Номер алып бересиң, э? Если өзүм ала алам деп аткан болсо, түшүп берем, соответственно. Бул азыр транзит номерде ошондо. Транзит. Транзит номерде экен. Эгер номерди өзүм алып алам десе, сатып алга турган адам дагы бир аз түшүп берем дейт ээси. Анда толук маалыматты азыр ээси мына байланыш номерин көрсөтүп дагы айтып дагы коеюн. 501 880 575. WhatsApp барбы? WhatsApp башка номер. WhatsApp башка номерди айтып кое берелиби аны дагы? Канча? 8926. 8926. 493. 493. 32 37. 32 37. Анда биздин канал аркылуу дагы сиздер дагы ушинтип унаа базарынан туруп дагы унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Көрүүчүлөрүбүз бар болсо, байланыш жана WhatsApp номерибиз Машина Kg каналынын 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Баасы.